Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Сабира эже, Сабира эже, Сабира эжени. Салам алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мынакей, биз азыр Сабира эжеге сюрприз кылганы турабыз. Алыстан, ушул Россиядан Гүлнара, Гүлбара, Чынара деген эжелерибиз атайын буйрутма беришти эле. Бул эже да, гүлдү көтөрүп келсеңиз. Кандайсыз, эне, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Ой, жакшы. Эми ачып бериңиз, мынакей, өзгөчө бир сюрприз менен менин энем программасы бул, эне. Апей десе. Мынакей, менин энем программасын көрүп турасызбы? Ой, рахмат. Энелерди куттуктаган ошол Өмүрзак Азимкулов деген жигит мен болом, эже. Рахмат. Келиң, мына ушул Чынара, Гүлбара, андан кийин Гүлнара деген кызыңыз бар, э? Ошол эми кызыңыз да эми барыбирчи. Ооба, кыздарым. Кызыңыз. Ушу эжеми 63 жашка чыккан туулган күнүнө куттуктап кой деп атайын ушул программага киргизүү ниетин билдиришкен эле. Азыр мен келдим, мынакей, сизди куттуктаган. Ой, рахмат. Бул ушул программанын өзүнүн логотиби, ушул программанын өзүнүн энчи белгиси, мынакей, менин энем деген гүлдү кабыл алып коебуз. Калган белектер сизди дагы күтүп турат. Ананайм, ананайм, мен рахмат, өтө чоң кубанычтамын. Баардыгыңарга чоң рахмат. Ананайындарым. Гүлбара, Чынара, алыстагыларым баардыгы аман болгула. Ушул жерде уюштуруп аткан менин неберелерим, тынч болгула, бир туугандарым, бар болгула. Силерге чоң рахмат, өтө чоң кубанычтамын. Мен 20 жаш аркага таштадым. Таштадыңызбы? Чын эле таштадыңызбы? Таштадым. 20 жаш аркага кеттим. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Сабира энебиздин кубанычы чексиз. Эми муну сөз менен айтып берүү өтө кыйын нерсе. Урматтуу Гүлбара эже, Гүлнар эже, Чынар эже жана башка бир туугандар, ушу сиздин эң жакын адамдарыңыздын атынан уюштурулуп аткан бул менин энем программасы бүгүн сизге арналат, Сабира эне. 63 жашка чыккан ушул атайын сизди бир жерге отургузуп, бир сиздин көңүлүңүздү көтөрөлү деп даярдап коюшкан экен. Жүрүңүз, ошол жака барып, анан Рахмат. кептин калганын улайлы, э. Ал арада, Рахмат. урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасынын катталуучулары, азыр саналуу мүнөттөрдө биз Россиядагы Чынара, Гүлнара, Гүлбара жана башка ушул Сабира энебиздин эң жакын туугандары менен сиздерди ушул энебиздин ортосундагы мамилесин, Гүлжигит деген дагы инилери бар экен да, Гүлжигит деген, э, Гүлжигит, Нуржигит, мынакей Талгат дейт. Энебиз толкундангандан кетип баратат, мынакей. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушуга окшогон апаңыздар, атаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Сабира энебиз 63 жашка чыгып, мынакей, өзүнүн мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң жакын адамдарынын тосуп алды. Кубанычтарына чек жок. Ой, ой. Рахмат. Анан, рахмат. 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 Жалгыз таштап келем. Рахмат. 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 Келиң. Кыз шайлатма. Якындан калыңыз. Ой, рахмат эже. Рахмат. Биз передачадан келатабыз. Менин энем деген передача. Ана нерелерим. Ана. Урматтуу көрүүчүлөр, биз без комментарий берип атабыз. Себеп деген энебиз баардык туугандар менен бир сыйра учурашып алсын, андан кийин программаны баштайбыз. Вот, мени баары таштап келет. Жашоо өткүнчү, ата энелер. Жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахтын. Айка, баш. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн, айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын апа, ыйыгым менин асылым апа. Мен дуа кылайын Аллахтан сурап, беш убак туруп намазым курап, саждага башым тийген бир кезде сиз үчүн дуа. Кудай кааласа, азыр ушул туулган урматталган иш чара башталат. Саналуу мүнөттөрдө күтүп туруңуздар. Токтоп туруңуздар, энелер. Эч жер коюңуздар. Эже, сиз кимиси болосуз? Мындай сүйлөп тургандан кийин таяк Мен баштаган. кудагый болом. Сабирени өзүнүн кудайы болосуз. Ооба, жана Каяктан жактан. келдиңиз? Каяктан келдиңиз? Кызыл Сеңирден келдим. Сеңирден, Өзгөндөн, э? Ооба, Кызыл Сеңир жок, өз Кайсы? Сузак району. Жалал Абадда Кызыл Сеңир деген барбы? Ооба, ошол жерден келдим. Эң жакын, жакшы кудагыйым болот, кудагыйым. Экөөбүз ортакпыз. Рахмат. Жакшына, орус жамыны. Рахмат. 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 Мынакей, куда кудагыйлардын ортосундагы мамиле ушундай болуш керек. Мындан артыгы артык, туурабы, эне? Туура, туура, туура. Мындан артыгы артык. Мына, келиңиздер, подарка, эшикти ачпаңыздар. Кудайым дагы бир берсин, ажы. Айткан берсин. Урматтуу көрүүчүлөр, баардыгы шашыла ушула куттуктап атышат. Келин болосузбу? Бир сүйлөп койбойсузбу эми, ушу келин болсоңуз эми бул. Бала, эже, туулган күнүңүз менен, ушу элем жакшы күндөрүндө кудагый экөөңүздөр батасын берип, кызын чыгарып, уул үйлөп дегенде, сизде ал пайгамбарчылык пешенеңизге бар болуңуз. Бактылуу болуңуз. Арбан, арбан. Иштеп жүрөрбүз. Жакшы эжеке, жакшы билим берет. Ай, Сабирене, сиз мугалимсизби? Мен мугалиммин, мугалим. Англис тилчимин. Англис тилчи. Англис тилчи экен, азыр англисче ырдап берет экен эне адамдачы. Айтыңыз, рахмат. Кубансага түшөт кудагы. Жакшы. Эне жакшы, кыз жакшы дейт. Туулган күнүң узун болсун, өрүшүң жайык Бираз болсун, тынчтап ден соолугуң туралы, чың болсун, садакалар. Ушу Бегимайдын жакшы жакшы тойлору, небере чеберелери жакшылыгын көрдү. Ар дайым иштеген иштериңе ийгиликтүү болсун, ооматың берсин Кудайым, балам. Бар болуңуз. Тапкан ташканын берекесин берсин, асыл көптүгү өзүңө насип этсин. Рахмат, рахмат. Бир туугандар, э, бир туугандар. Мынакей, бир туугандар. Эң чоң эжеси экен. Сабира энебиздин эң чоң эжеси. Өзүнүн жакшынакай болгон бир туугандык бир каалоо тилегиңизди айтып кетсеңиз эми, бир туугандар кандай болуш керек өзү, эне? Айнанайын, бир туугандар бул табылгыс белек, балам. Биз бул бир тууганды таппайбыз, башкасын баарын табабыз. Иштесек эмгек табабыз, төрөсөк баланы табабыз. Толкунданып атат Биздин эжем. ата энебиз, мен сүйлөгөндө ушундай сүйлөйм. Атабыз менен апабыз бирилип берип, бизге бир тууганды туруп бербейт, балам. Ошон үчүн бул мага табылгыс белек. Белек, Кудайымдын берген белеги. Келесиң. Рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушунчалык бир туугандардын ортосундагы ысык мамиле жүрөк эриткен. Эл жеткен сөздөрдү айттыңыз, эне. Ушул сиздин айткан сөздөрүңүз келечек муунга сабак болуп калсын, а, эне? Мейли, балам. Мынакей, кийинки куттуктоолор. Эң чоң небереси болом. Эң чоң небереси. Эң чоң Мынакей. небереси. Сиз үчүн бул адам ким? Кандай адам бул адам? Мактаныңчы бир. Дүйнөдө жок, теңдеши жок энебиз бул. Ушу энеме ден соолук каалайм, өмүрү узун болсун, ушу жакшылыктарды, төрүбүздүн көркү болуп жүрсүн, ар дайым биздин жакшы күндөрүбүздү көрсүн. Аллахым эки дүйнө бактылык берсин эжеме. Мына менин чеберем болот, сүйлөп койчу, балам. Дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайм, рахмат. Рахмат, рахмат. Мынакей, эң Жакшы чоң күндөрүбүздү көрсүн. Сөз. Мына менин балам, чеберем, сүйлөп Кана, койчу. сүйлөп койчу, эне, туулган күнүңүз менен де. Тайнеңе сүйлөп кой, тайнеңе. Кана, оомин, оомин. Анан мына сүйлөп берет да, кудай кааласа. Туулган күнүңүз менен. Рахмат. Ушу Рахмат. Байке, сиз Бир тууганым. Мен бир бир тууган тууган. иниси болом. Бул менин эжем болот, жанагы эжем айтып кеткен сөзгө мен кошулам. Бир тууган бул табылгысы байлык. Ушуларды бизге самый главный ден соолугу керек, өмүрү узун болсун ушулардын. Эже, сиздин туулгаңыз кут болсун, ушу жашыңыз сизге жуп болсун. Ушу бизге окшогон инилериңиз менен, сиңдилериңиз менен, күйөөлөрүңүз менен, жээндериңиз менен, баарыңыз менен тынч болбой, ушулардын урмат сыйына бөлөнүп жүрө бериңиз. Мындай туулган күндөрдүн далай далайын өткөзөлү, эже. Рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, бир тууган иниси, мынакей, агабыз сүйлөп кетти, өзүнүн бир туугандарына болгон каалоо тилектерин айтып кетти. Анан кийинкилер сүйлөгөнчө тапшыра берсеңиздер. Сиз кимиси болосуз? Кызы. Канчанчы кыз болосуз? Мен эң чоң кызы болом, эң кичинекей кызы болом. Эң кичинекей кыз болот. Эрке кыз экенсиз, эрке кыз экенсиз. Сүйүнүш. Кана, бир жүрөктөн чыккан сөздөрүңүздү айта бериңиз эми. Эмне үчүн ыйлап атасыз? Сүйүнүп ыйлап атам. Апам мен үчүн түбөнгүс байлык. Апам бар болсун, апам тешигине көп жашасын. Апам ден соолугу чың болушун каалайм. Ушу урук туугандарыбыздын, мына, кудайга шүгүр, ушунча урук туугандарыбыз бар экен, мынакей. Ушинтип апамдын туулган күнүн тосуп отурабыз. Апам мындан дагы буга окшогон жаштардын дагы талайын жашасын. Апам эч качан оорубасын. Апам менин пешенемде бар болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушунча Баарыбыз ыйлаттык, болду эми. Энебиздин ортосундагы Рахмат. өзүңүздөр көрүп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Менин эң чоң келиним мына. Кудай Эң чоң келин. Бул эч ыйлабайт эле. Сабирене, мына ушул адам сизди 150гө чыгара турган адам, ушул адам да, кудай буюрса. Мынакей. Кудай кааласа. Ана, сиз үчүн кайнене, мына жанында турасыз да, кандай адам бул энебиз? Кандай болуш керек келин менен кайнене? Ушул биздин эжебиз көп жашасын, ойлогон оймок кыздарына жетсин, эч жамандык көрбөң, оорубаң, ушинтип дайым бүгүнкү күндөй болуп өмүр сүрө бериң, а. Эне, ушу келиниңиз экөөңүздөр окшош экенсиздер. Сиздер эч качан бирөө жарым. Ооба. Эне, келиним. Сүйлөп коюңуз, эне. Мен эмне десем, эжем ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, эч убакта оорубасын, узак узак көп жашасын. Ушу бактылуу карылык берсин эжеме, көп небере чеберелерди, кыбырларды сүйсүн, ошол күндөргө жеткизсин эжеме. Мен үйдөгү эжем эң колундагы жакын келини болом. Азыр энебизге Эжем экөөбүз ортакпыз, кайнене келинбиз, кайра эже сиңдибиз. Рахмат, рахмат. Сөйтүп күлүп жайнап эле жүрө бериңиздер, эне. Мына ушундай жакшы адамдар бар үчүн сизди эч ким 63 жаш деп ойлобойт, эне. Мынчалык жаш сакталуунун секрети мына Мына ушунда менин болуш керек. эжекейим. Ооба, үйдө биргебиз. Ооба, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Алладан эмне тилек кылсаңыз, тилектериңиз кабыл болсун. Рахмат. Ушу биздин пешенебизде жадырап жайнап ойноп күлүп жүрө бериң. Рахмат. Неберелердин, ушу биздердин жакшы күндөрүн көрүп эле жүрө бериң. Өмүрүңүз узун болсун. Дагы бир жолу туулган күнүңүз кут болсун. Окей. Урматтуу көрүүчүлөр, эң кичинекей сизби? Эң кичинекей. Эң кичинекей. Аябай эрке болгонбу? Ооба, сонун. Ооба, баардыгы сонун. Здоровьяңды көрсөң, мен эң кичинекей болгом. Аз дагы бирөөсү келет, дагы бир эжебиз. Алда чоң. Азыр келейин деп калдым. Канакей. Урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүнкү айланын, бүгүнкү команданын, бүгүнкү Сабира энебиз чогулткан топтун кубанычында чек жок. Себеп дегенде, Сабира эне, ушунун баары сиз үчүн. Негизги белек ушул программа. Атайын алыстан чакырып келип тартып аткандан кийин, сиздин жакындарыңызга кошо мен деле сүйүнүп атам эле. Рахмат. Ушул сүйүнүчүңүз түбөлүккө улана берсин. А кана, кийинкилер. Эже, туулган күнүңүз менен, көп жашаңыз. Бул экөө уй чыкпай катышты да. Бул менин тайэжем болот, апам болот. Эже, эжемдин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Ушул уул неберелериңиздин, кыздарыңыздын бойлорунда ушундай жапжаш болуп жүрө бериңиз, эжем. Эч карыбаңыз, арыбаңыз, а туулган күнүңүз куттуу болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жакын адамдын куттуктоосуна күбө болдук. Анан кийинки гүл кармап туруп кезектеги эжеге сөз берели. Эже, сиз кимиси болосуз? Көп жашаңыз, бар болуңуз, оорубаңыз. Рахмат. Күйөө баласы, мына күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт, мынакей. Күйөө баласымын. Альхамдулиллах. Аламин, аррахмани рахим. Ушул күнгө жеткирген, ушул күндү көрсөткөн Алла субханала таалага чексиз мактоолор болсун, чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга жүрөгүбүздүн төрүнөн саламдар жана салаваттар болсун. Эже, мына бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Аллахым ден соолугуңузду чың кылган болсун, ыйманыңызды бекем кылган болсун. Ар дайым ушу төрүбүздүн көркү болуп, төрүбүздүн ээси болуп, бизге акылыбызга акыл кошуп, жакшы насааттарыңызды айтып жүрүшкө Аллах насип кылган болсун. Аллах субханала таала бейиш эли ашкан бел ашуудан ашканга сизге жардам берген болсун. Ушул 63 жаш, бул пайгамбар курагы экен. Бул 63кө чыккан бар, чыкпаган бар. Мына пайгамбар жаш деп, бул кечээ эле өзүмдү окуткан эжекем элеңиз. Мынтип өзүм эле бир тууган эжемдей эле болуп калды, канча жыл болуп кетти окшойт. Ушул Аллахым өмүрүңүздү узун кылсын, ден соолугуңузду чың кылсын, ушул ар дайым эле ушинтип эле жүрө бериңизчи. Рахмат. Мынакей, күйөө баласы аябай сонун сөздөр сүйлөдү. Апа ордуна. Сиз дагы бир эки ооз сөз кошуп Апа коюңуз, болгон эже. эжебиз биздин дайыма жакшылыгыбызда, эмебизде катышат. Ушу эжем өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, эч качан оорубасын. Ушу кызынан, күйөө баласынан урмат сый көрүп, көп небере чебере сүйсүн. Иштеген иштери ийгиликтүү болсун, баскан жолдору байсалдуу болсун. Тилеген максаттарын Аллахым дайым кабыл кылган болсун, а. Көп жашаңыз. Эң сонун куттуктоолор болду, эң сонун куттуктоолор болду, эне. Урматтуу менин эң кадырман, кадырлуу мен сыймыктанган менин үкөлөрүм, сиңдилерим, келиндерим, күйөө балдарым, кагылайындарым, чоң рахмат. Мен үчүн мына ушундай бүгүн жакшынакай мага мындай сюрприз уюштурупсуңар. Мен үчүн өтө табышмактуу, анан өтө бактылуу аялмын мен деп айтам. Анткени мен өмүр бою мына ушу силердин жакшы сөздөрүңөргө бөлөнүп, жаш болсом дагы эне болуп, чоң эне болуп, небере чебере сүйдүм. Кудай кааласа, ушул күндөргө жеткирген Кудайыма миң мертебе шүгүр дейм. Алыста сиңдилерим, рахмат сюрпризиңер үчүн, чоң рахмат. Ушунча элди чогултуп, менин сый урматымды кылсаңар, Кудайым силерге дагы ушундай сый дасторкондордон өксү болбой, дайыма ойноп күлүп, жакшылыгыңарга күбө болоюн. Кагылайындарым, баарыңарга чоң рахмат. Эне, өтө чоң азыр ушул ыраазычылык. учурдан пайдаланып, ушул Россиядагы Гүлбара Чынара байлаштырып коелу, а бул сүйлөшпөт Бул деген. менин Дагы бир эжем, эжем, жакыныңыз. бир тууган эжем. Бир тууган эжеси келе атат, мынакей. Келиңиздер. Мынакей, келиңиздер. Кандай, сагына жакшыбы? Рахмат, жездэ, келгиле. Рахмат, эже, рахмат. Эже, бир сүйлөп коюңуз эми, бир тууганыңызга арнаган бир жакшынакай сөздү сүйлөп коюңуз. Менин энем программасы, эне. Менин энем программасы, бул эжебиздин, Сабир эжебиздин туулган күнүнө келип калды. Сиздин куттуктооңузду да жаздырып калалы тасмага. Эми ушу бир тууганымдын өмүрү узун болсун, туулган күнү кут болсун. Өзү менен өзү кызынын, неберелеринин жакшы күндөрүн көрсүн, бир туугандарынын узак сыйын көрсүн. Баардыгыбыз ынтымак бололу, ушундай туулган күндөр көп болсун, жүзгө чык, ден соолукта бол, эч карыба, тарсылдап эле, жаркырап, жадырап эле биздин маңдайыбызды ойноп күлүп жүрө бер, а. Рахмат, эже. Сабир эже, канча бир туугансыздар жалпы? Биз сегиз элек, ошондон үчөө кетип калды, алтообуз, Кудайга шүгүр, барбыз. Ооба. Канча балаңыз бар, эне? Менин бир кызым бар, бирок неберелерим бар. Мага Кудайым баягы небере дегенди атап койгон экен. Беш неберем бар, беш небереден чеберелерим бар. Небере деген көп менде, аябай көп балдарым көп. Келмейчи. Небереге ушунчалык чектебей берген экен деп сүйүнүп атат. Урматтуу Сабира эне, мына ушул Москвада атайын эжелер, Москвада Чынар эже, Гүлнар эже, Гүлбар эжелер менен байланыштырып койбойсуздарбы? Себеп дегенде, ошолор дагы сиздерди ушу видео аркылуу куттуктаганы шашып атышат. Азыр, эже, мындай кылабыз, подъем чалып атабы. Себеп дегенде, мынакей, эжелер, кандайсыздар? Бул «Менин энем» программасы. Мынакей, менин жанымда бейиштин образында болгон энелерибиз катары тизилип турат. Ортосунда өзгөчө Сабира энебиз турат. Мына, сиздердин куттуктооңуздарды күтүп, баштай бериңиздер. Үнүн катуураак чыгарып коебуз да бир аз. Эже, өчүрүп коелу. Биякты каратасыз, биякты. Мен эмес, бул энебизди каратабыз э. Сүйлөшө бериңиз. Рахмат. Болсун, ден соолугуңуз чың болсун, көп кызматын көрүңүз, небере чебереси, неберелердин жакшылыктарын көрүңүз. Дайыма ушу туугандарыбыз менен ден соолукта болуп жүрө бериңиз. Биздин кишинебизге дайым бар болуңуз, төрүбүздүн Рахмат. Сыйы болуп жүрө бериңиз дайыма. Рахмат. Рахмат, сада болоюн. Сада болоюн, күкү, ыйлаба, сада болоюн. Өмүр берсин, өмүр берсин. Күкү ыйлакта ыйлайт. Рахмат. Биздин пешенебизге көп жашаңыз, ар дайым ушундай. Кубанычты көз жаш, ыйлап атат толкунданыпчы. Рахмат, сада болоюн, бар болгула. Алыстагы Гүлжигит, Баяман, Баялым, Шерик үкөм, Амантур, Кека, Кетрин, баарыңарга чоң рахмат. Эме Темир, Темир. Ким? Теңка, ооба. Неберелерим аябай көп. Гүлжигитти айттым. Гүлжигит, рахмат чоң баарыңарга. Бар болгула, аман болгула. Кудай кааласа, силердин жакшы күндөрүңөрдү, жакшы чайларыңарды ичкенге бизге насип этсин. Силердин жакшы күнүңөргө күбө бололу. Эмне максат кылган болсоңор, баардыгы орундалсын. Башыңар аман болсун, сада болоюндарым. Баарыңар эсен болгула. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Сабира энебиз өзүнүн ушунчалык ыраазычылыгын айтуу менен бирге көзүнөн дагы кубанычтын жаштары мөлт мөлт ыргып турду. Туурабы, эне? Бул күндү сиз ушундай «Менин энем» программасы менен тосуп алуу бир ниетиңизде болду беле? Жок, ойлогон жокмун. Эч ким айткан жок? Жок. Мен үйдө жалгыз кала берипмин азыр. Үйгө себет бар деле, оно деле унчукпайт, эме, Рахат деле унчукпай эле «Свет алып келгиле» деп келе берди да. Эне, эми мына ушул мына мугалимдик кызматта канча жыл иштедиңиз? Жаш кезде мына ушул бала чаканы ушул күнгө кандай турмуш менен жеттиңиздер? Ушул боюнча бир кыскачараак айтып берсеңиз, эне. Макул, мен быйыл иштегениме 40 жыл болуп атат, балам. Англис тилчи болуп бүткөм. Менин атам менен апам аябай жакшы кесип тандаткан экен. Анан ушул кесипти абдан жакшы аркаладым. Мектепте директор болуп иштедим, завуч болуп иштедим. Менин колуман көптөгөн окуучулар өттү. Өзүмдүн неберелеримди окуттум. Бул мен үчүн чоң бакыт. Менин аркаман аркалап келаткан небере мугалим балдарым бар. Кызым бар, орус тилчи болот, небере кызым. Небере балам бар, орус тилчи. Менин аркамдан ушул династия келатат, кудай кааласа. Ушул аркалаган кесибимдин мен абдан жакшы ийгиликтерин көрдүм. Мен билим берүүнүн отличнигимин. Кудай кааласа, жакында дагы ушул президенттин ардак грамотасына көрсөтүлгөнмүн. Ошол дагы келип калышы мүмкүн. Эми эмгекти эл жебейт экен. Ооба, эмгек кылсаң, мындай бөркөт экенсиң да. Анан менин окуучуларым, бүтүрүүчүлөрүм абдан жакшы белектерин тартуулашат. Мен иш кылса, балдардын жүрөгүндө мугалиммин. Анан мен мына үй бүлөмдө өтө бактылуу аялмын деп эсептейм. Анткени мен үйдө абсолютно эч нерсе жасабайм, баардыгы даяр мен үчүн. Ошондой жакшы жашоону жашап келатам. Сизге бир комсомольский поручение кылабыз. Себеп дегенде, сиз англис тили мугалими деп аткандан кийин, жалпы урук туугандарды бир англисче бир куттуктап койбойсузбу, ыраазычылыгыңызды билдирип туруп? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Сабира энебиз азыр башка энелерден өзгөчөлөнүп, башка тилде, англис тилде куттуктоо узатат. Dear my brothers and my sisters and my sister-in-laws, brother-in-laws, I am So happy woman because today my birthday, and for my birthday came and they sent me a lot of best regards, yes, best wishes. It is so touches me, and I am happy today. All right. Thank you. Thank you. All right. Thank you. Thank Роза you. Отунбаеванын подружка болсоңуз болот экен. Ал дагы мисал жакшы дейт мынакей. Рахмат. Thank you. Мынакей. Happy birthday to you деп куттуктап бербейби? Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Рахмат. Сага да чоң рахмат. Сен дагы ушундай жакшынакай элдин кызматында жүрө бер. Мына ушунчалык бактылуу энелерди программасында иштейт экенсиң. Канчалагы мен көрөм эмеден, интернеттен, ушундай энелерди куттуктап барасың. Алыс болсо, жакын болсо, кышпы, жазбы, жай дебейсиң. Ишиңде ийгилик болсун, эл үчүн кызматында боло бер. Ар дайым сенин дагы ушул балдарың мага окшоп 60тан ашканыңда, юбилейлериңде, 90 жылдык, 80 жылдыгыңда сенин дагы урук туугандарың, бала чакаң, неберелериң, чеберелериң куттуктаган күндөргө насип этсин сага дагы. Ишиңе ийгилик. Айтканыңыз келсин. Эми ушул учурда ушул жакшынакай саамалыкты бир жакшынакай ыр менен коштоп бербесеңиз да болбойт. Бул экинчи тапшырмабыз эне. Сизди угушубузча караганда, ушул бир туугандарыңыз аябай сонун ырлайт деп, бир эстелик үчүн, ушул үй бүлөлүк архив үчүн, ушу сизди эстеп жүрсүн үчүн, алыстагы кыздарыңыз, балдарыңыз сиздин ырыңызды укканда бир ушунчалык эс алыш үчүн бир буйрутма бердилер. Урматтуу көрүүчүлөр, ушунчалык Сабира энебиз курсанчылыгы жогору, ушунчалык толкундануу менен турат азыр. Бизге бир шиңгил ыр таштаган турат. Кана, мен чеберем сүйлөйт, кана. Эне. Аллахым. Кайдан атын айтсаң? Сүйлөбөй тургун да, адашып. Өзүң сүйлөй бер. Сүйлөй. Ойлойм. Кыйын сүйлөйт экен да бул, а, мынакей, азыр баштайт. Мына, карап турсаңар, азыр баштайт мынакей. Кепканы алып тургула азыр, мынакей. Кепканы алып тур, мына башынан кет. Ыймандуу тайнем. Көп жашасын. Көп жашасын, бактылуу болуп, көп ыймандуу, көп. Кана, беттен өп коебуз, э, мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр. Энебиздин баары ырын укмайынча кетпейбиз. Ырына кулак түрөлү. Мынакей, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары. Үйкөлөр, мүкөлөр, үйкөлөрү жакшы дегизген, үйкөлөрүмдөн кагылайын, сый урмат көргөзүп дегизген. Сиңдилерим, сиңдилер, сиңдилери жакшы дегизген, сиңдилерден кагылайын, сый урматка бөлөгөн. Келиндерим, келиндер, келиндери жакшы дегизген, келиндерден кагылайын, сый урматка бөлөгөн. Келиндерден кагылайын, сый урматка бөлөгөн. Ой, рахмат, рахмат. Кол чабуулар. Ушунчалык сонун, бул уникалдуу ыр десек болот эне. Мындай ырды уккан эмесмин мен. Ушул 1000ден ашык энени тартып жүрөм, уже саны 1000ден ашып кетти, кудай кааласа. Бирок ушунча эненин арасында эми ар биринин ыры өзгөчө, албетте, бирок сиздики башкаларга окшобойт экен. Рахмат. Ден соолук каалайбыз, узак өмүр каалайбыз, эне. Рахмат. Мынакей, сиздин жаныңызда отурган эң чоң эжеңиз. Баатыр эне эжем. Мына Баатыр эне экен, э. Мынакей, эже, кандай таасир, эне, кандай таасирленип атасыз, эне, мына ушул? Толкунданып атам. Жана таң бери ушундай толкунданып, сүйүнүп отурасыз да. Толкунданып атам. Толкунга менен көзүмөн ошо сүйүнгөндүн, толкундун жашы чыгып атат. Ушу баардык укаларым, сиңдилерим. Баардыгы аман болсун, эсен болсун, баштары таштан жаралсын, сада болуп кетейин. Тапкан ташыгандар баардыгы өздөрүнө насип этсин, Кудайым берекесин берсин, иштеген иштеринде ийгилик болсун, ар дайым оомат болуп буларга менен жакшы жанашып кетпесин, жаман такыр кубалап жетпесин. Кыскасы, ден соолугу чың болсун. Ден соолугу чың болсо, баардыгы боло берет секин секин. Алтын башы аман болсун, сада болот. Ушу баардыгылары небере чебере беганасынын колунан чай ичкен насип этсин, ошолорду термесин, сада болуп. Оомин, айтканыңыз келсин, оомин, айтканыңыз. Туулган күнүң менен кут болсун, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Неберелердин урмат сыйын көр. Бактылуу чоңоноп алып жүрөр, а? Айтканыңыз келсин, жезде. Рахмат, бар болуңуз сиз дагы биздин пешенебизге. Жездем биздин атабыз болуп калды эми. Ооба. Убагында кулагын аябай чойгонсуздар. Аксакалыбыз, ооба. Ооба. Рахмат. Кана отурабыз. Бүгүнкү каарман сиз үчүн кандай адам? Мен абжемдин эң чоң небере кыздарынанмын. Абжем бүгүнкү туулган күнү менен куттуктаймын. Ар дайым абжем ушундай жап-жаш боюнча жүрө берсин, эч качан оорубасын, узак-узак өмүрлөрдү сүрсүн. Ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп, биздин сый урматка бөлөнүп, биздин жакшы күндөрүбүздү, сүйүнүчтөрүбүздү көрүп, балпайган байбиче болуп, бактылуу карылыкта өмүр сүрүп жүрө берсин. Ой, рахмат, рахмат. Деп бир ырды өрбөйсүзбү? Жок, андай болбойт. Урматтуу көрүүчүлөр, Сабир энебиз менен сүрөткө түшүп, фото сессиясы жүрүп жатат. Урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасынын катталуучулары, мынакей сүйүнүчүндө чек жок. Энебиздин жакындары менен болгон фото сессиясы, бул ушул эстеликке сүрөткө түшүп атышат. Мынакей жакшынакай бир Жалал Абад шаарынын жакшынакай бир чайканаларынын биринде эң жакшы деңгээлде өтүп жатат десек жаңылышпайбыз. Эне, туулган күнүңүз менен, көп жашаңызга, 100гө чыгып. Мына баягы. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайбыз, көп жашаң, оорубаң. Эч качан оорубаң. Нана. Рахмат. Рахмат. Мына да мен мына айт. Ата энелердин кадырына, ошон үчүн бул жөнүндө апалардын өмүрү Бактыл эне. Бактыл. Бүгүн эжебиздин туулган күнү болуп атат. Эже, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, ар дайым ден соолукта болуңуз. Ушундай дайыма жакшы дасторкондордун үстүндө жадырап, туугандар менен бирге жүрө бериңиз. Эжелериңиз менен, жезделер менен, мына келиндериңиз, карындаш сиңдилериңиз менен дайыма өкөрүңүз, дайыма бирге болойлу, жакшылыкта дайыма, жакшылыктын үстүндө дайыма бирге болойлу, э? Кудайым берген өмүрдү жакшы жашап өткөзүң. Ушу биздин пешенебизге дайыма сиз бар болуң, тынч болуң, аман болуң. Неберелердин жакшы күндөрүн көрүң. Көп жашап. Бери карап туруп. Бул эженин кимиси болосуз? Мен жээни болом. Бир тууган жээни болосуз. Бир тууган жээни болом. Рахмат. Бир тууган эжесинин баласы. Макул, эжем. Аба жебер акыркы. Эжем, эжем. Учурдан пайдаланып, ушу Сабира энебиздин бүгүн ушундай бир өмүрү тарыхында эстен кеткис күнү болуп атат да. Сиз үчүн бул адам кандай адам? Сиз кимиси болосуз? Мен чоң баласы болом. Ошо эжеме кааларым чын ден соолук, узун өмүр, ар дайым биздин пешенебизде ойноп күлүп, биздин жакшы күндөрүбүздү көрүп жүрө берсин деп Аллахтан сурайбыз. Рахмат. Мындай бир Энелер тууралуу жалпы бир коомчулукка, жаштарга бир кайрылып койсоңуз. Энелерди эми ушинтип сүйүнтүүнүн максаты эмнеде деп ойлойсуз? Энелер бул ыйык нерсе. Энелерди баардыгыбыз сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек. Дүйнөдө баардык нерселер, жакшы нерселерди кылсак дагы, ал аздык кылат го деп ойлойм. Ошон үчүн ар дайым жакшы нерселерди аябай кичине да болсо көңүл буруп, внимание кылып жүргөн. Сиздин батаңыз эң негизги нерсе. Болуп туруп алам. Ушу Саргүлдүн туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, тапкан ташаган өзүнө насип этсин, азыр көптүр берекесин берсин, пайгамбарым улуу энелерин батасын берсин, пайгамбарым берсин батасын, бай байлыгын берсин. Ушу урук туугандардын баардыгы эсен болсун, аман болсун, баары келин алсын, кыз берсин, небере чебере кылга көрсүн. Беганасынын колунан суу ичкенин насип этсин. Ушуларга балпайган балпайган абышкан кемпир болуп, алган менен теңарип, ушу менин бир туугандарым төрдүн көркү куту болуп менен карылыктын доорун сүрсүн ушулар. Ушу Саргүл дагы кызынын жакшылык күндөрүн көрсүн, ошолорго насаат айткан нелерин болсун. Кудайым канча жаш берсе, ошол жашты бактылуу, күлкү шаң менен өткөзгөнгө насип этсин ушу менин ишимди. Ушу небере чеберелердин тойлорунда төрүндө отуруп ак батасын бергенден болсун ушулар. Сен дагы, уулум, рахмат, ушу алыстан келипсиң, мен көрчүмүн телевизордон. Кандай кандай ушу кыйналып келди дечүмүн. Рахмат, балам, сен дагы ушинтип этип туулган күндөрдү тос, балдарың ымандуу, ырыс кешиктүү, жакшы балдардан чыксын. Алганың менен тең карып, балам, келин ал, кыз бер, небере чебере кыбыра сүйүл, балам. Баскан кадамың байсалдуу болсун, эч арыба карыба, эки кол менен көтөрүп алып, эки колуңа күч берип, балам, эки бутуңа күч берип, ден соолугуң чың болуп, ушунча элдин батасын алып жүрө бер. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң сонун бата, эң сонун энелердин баардыгынын батасы өтө мындай өзгөчө. Сабиреде мына ушул бүгүнкү сиздин туулган күнүңүздүн урматына башталган бир эстен кеткис иш чаралардын дагы бири. Өзүңүз бул туулган күндү жыйынтыктап жатып, бир жакшынакай болгон алыс жакында жүргөн кыздар балдарыңызга, небере чеберелериңизге жана жакын туугандарыңызга арналган бир жакшынакай эненин тилеги. Рахмат. Мен кымбаттуу, менин эң кымбаттуу адамдарым, бир туугандарым, эжелерим, жезде, сиңдилерим, келиндерим, неберелерим, чеберелерим, кагылайындарым, алыстагы сиңдилерим, жакшыдан калган менин белектерим ошол алыс жакта туруп атышат. Алыс Москвада неберелерим бар, баардык ошол балдар, кыздар эсен болсун, аман болсун. Мен үчүн бүгүн ушундай абдан жакшынакай маанай тартуулап атышат. Булардын да маанайлары ар дайым ушул жакшы болсун, эч жамандык көрүшпөсүн. Ар бири эмне тилек максат кылган болсо, ошол тилектердин баары орундалсын, Кудай кааласа. Баягы өмүрдү баардыгына берет экен, карылыкты ар кимге насип эте бербейт экен. Эми бизде баягы 63, мен пайгамбар жашына келдим, Кудай кааласа, ушул пайгамбар жашын жакшы өтүп алайын деп ниет кылып атам. Чындыгында бул баягы биздин ата бабалар илгери айтат экен да, баягы пайгамбар жаш бир аз кырсыраак болот деп, бирок кырсыктабай жакшы өтүп кеткенге Кудайым насип этсин мага. Өмүр берсе баардыгын көрөт экенсиң, өмүр берсе алтын аяктан суу ичет экенсиң. Анан жакшынакай неберелерим бар, күйөө балдарым бар, кудагыйларды күткөнмүн. Кудай кааласа, ушу дайыма төрдүн көркү болуп эле келатам. Жашоом ушундай жеңил эле болду деп айтсам болот. Жашап, иштеп, ушул ручка менен нан таап, бир канча ушу неберелерим, мына ушул жерде отургандардын баардыгын окутканмын десем жаңылышпайм. Азыр күйөө балам айтып атат го, бир кезде окучуңуз элем деп. Анан ушинтип балдардын артынан сыбырматтар көрүп атам. Кудайга миң мертебе шүгүр. Баарыңар эсен болгула, аман болгула, кошкоңор менен кошо карыгыла. Эмне тилек кылган болсоңор, тилектерибиздин баардыгы кабыл болсун. Кудайым ушундай күндөр ар бириңерге насип этсин. Ушундай күндөрдүн, Кудай кааласа, 80 жылдык, 90 жылдык юбилейлерди неберелердин ортосунда, чеберелердин ортосунда тосконго баардыгыбызга насип этсин. Ар бириңердин үйүңөрдө жакшылыктар болсун, эч жамандык болбосун. Кудай кааласа, мына биз эртеге бир небере келин алганбыз, дагы эртең небере келин алабыз деп турабыз. Ушул тойлорубузду эсен аман өткөрүп, келинди алып киргизип алалы. Мына той топур экен, тойго аралаш, менин туулган күнүм болуп атат. Ушундай жакшы да эми, бул жакшы нерсе, кош майрам десем да болот. Ушу аман бололу, эсен бололу, ар бирибиздин үйүбүздө жакшылыктар болсун. Омин. Чоң рахмат. Урматтуу 60 жашыңызда кош майрам болгон. Ооба, 60 куракта дагы ушундай бир кош майрам болгон. Дайыма менин туулган күндөрүм мындай кош майрам менен коштолот, ооба, коштолот. Рахмат. Сабирене, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сиздер Сабира энебизди көрүп атасыздар. Ушунчалык жан дүйнөсүндө кубанычтын бир сөз менен жеткиргүсүз бир белгилери турат. Албетте, аябай толкунданып, ушунчалык бактылуулуктун дагы бир көз ирмемин бүгүн дагы баштан кечирип атат энебиз. Ушунчалык толкунданганын жогоруда сөздөр менен айтып берди. Сабира эне, Кудайым буйруса, 63 жаш чек болбосун. Кудай кааласа, 100 жылдык торколуу тоюңузга келип, ушинтип бакылдап сүйлөп турайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин дагы Сабира энебиз сыяктуу апаңыздар болсо, атаңыздар болсо же бир жакшынакай бир туугандарыңыздар болсо, анда ушу «Менин энем» программасы аркылуу куттуктап калганга ниет кылсаңыздар, албетте, насип кылат деген тилекте, ниетте мен ушул бүгүнкү программаны жыйынтыктайм. Ал үчүн алдындагы телефондорго кат жазып, биз менен байланышыңыздар. Бүгүнкү дагы бактылуу энебиздин коногу, бүгүнкү дагы бир бактылуу энебиз, «Менин энем» программасынын коногу Сабира энебиз болду. Жакшы туруңуз, ден соолук болуңуз, эч качан оорубаңыз.